şaharının Datal gününe arata mayramlık saltanat ötkörüldü. Kalanın 3020 yıllık tarihi, madaniyatı tiyatrlaştırılgan sahna görünüşü menen çağıldırdı. Tınırıp, tarak kayra coşudu. Kılımdardan kılımdarga canıra. Akız dayra, ak buranın şoku mu? Andan son Oş şaharının meri Talaybek Sarıbaşı söz söylüp, jalpı şaardıktardı kuttuktadı. Biz Oştun eli, çoğun kiçine, ulu kiçü demey, ulu mundun murasını ulantıp, ulu bağlılıklardı saktap, önüktürüp, ar türdü ulutlar, etnostar menen ıntımakta, dostlukta, birinlikte şaarımızdın ösü önüksü üçün bardı kuç hareketimizde cümşaybız. Oş şaharının Ulu Jübek жолундагы тарыхый орду чоң. Калага ЮНЕСКОнун маданий мурасы катары эсептелген Сулайман тоо бой берип турат. Ал эми Ош шаарынын 3000 жылдык тарыхын орус археологи Заднепровскийдин изилдөөсү аныктаган. Жанагы отундардын калдыктары ошолордон жана экспертиза жүргүзгөндө бул биздин Кыргызстандан эмес Америкадан, Россиядан ошо тасдыкталган 3000 жыл мурун ошо калдыктар калгандыгы. Ошондон бери 3000 жылдыкты белгилеп келатабыз. Ош чоңдугу боюнча Фергана өрөнүндөгү эң ири шаарлардын бири. Шаар дубал менен курчалган жана анын 3 дарвазасы бар. Алар тоо дарвазасы, суу дарвазасы жана отко сыйынуучулардын ибадатканасы дарвазасы болгон. Ал эми бүгүнкү күндө Ош шаары өнүгүп келеткан калалардын бири дешет шаар тургундары. Себеби мен 7-чи классты бүткөн, мен айылдан келгем бул жерге. Бул 63-чү жыл болуп эсептелет. Мына ошондогу Ош шаары менен бүгүнкү Ош шаарын салыштырууга болбойт. Кудай өмүр берсе көрөт экенбиз. Мына эми былтыр жылдардан баштап мына бул жеке менчикке өтүп кеткен жерлердин бардыгын эмес эми мына бул Кулатов кичи районунан баштап жердин чекелерин алып сейил бак куруп мына бүгүн Рыспаевди Кадыров атындагы көчөлөр кандай сонун болуп курулуп келатат, көчө кеңейип атат. Азабыңды өз мойнума алайын. Белгилей кетсек, 2000-чи жылдын 5-чи октябрь күнү Ош шаарынын 3000 жылдыгы белгиленген. Ошол күндөн тарта 5-чи октябрь Ош шаарынын күнү катары белгиленип келет. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош шаары. Ош шаарын болуп чалынса.